Эмне үчүн алтынга болгон баа дайыма өсүп келет? Серепчилердин баамында алтын бул коопсуз актив болуп саналат жана көпчүлүк адамдар өзүнүн аманаттарын алтында сактаганды каалашат. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, биз бүгүн Улуттук банктын алтын куймалары келечекке инвестиция катары деген темада түз эфир өткөрмөкчүбүз. Эфирди мен Асель Акматалиева алып барам. Ал эми бир аздан кийин биздин эфирибизге спикерибиз да кошулмакчы, андыктан алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Анда урматтуу көрүүчүлөр, биздин спикерибиз түз байланышка чыкты. Анда биз эфирибизди баштайбыз. Дагы жолу эскертип кетейин, биз Улуттук банктын алтын куймалары келечекке инвестиция катары деген теманы ачып бергибиз келип жатат. Жана биздин спикерибиз, тааныштырып өтсөм, Күмүшай Артыкова, Кыргыз Республикасынын Улуттук банктын эксперттик бөлүмүнүн башкы экономисти. Саламатсызбы, Күмүшай Темировна? Саламатчылык. Ушул теманы баштаардан мурда ушу бир аз түшүнүп берип кетсек да, негизи эле ушу биздин жарандарга Улуттук банк алтындын кандай түрлөрүн сатат жана ошондой эле өлчөнгөн алтын деген эмне, анан афинаждалган алтын деген эмне, ушуга түшүнүп берип кетсеңиз. Жакшы болот. Биздин ушу Улуттук банк тарабынан 2015-жылдан тартып кардарларга ушу афинаждалган өлчөнгөн алтын куймаларды сатууга чыгарды. Бул өлчөнгөн алтын куймалар болсо ушул улуттук тарабынан эмитенти болуп саналат. Жана булар болсо салмагы 1 граммдан 100 граммга чейин болуп чыгарылат. Алар болсо ушул куймалар болсо алар алтындан жасалып, жана алар атайын маркировкалардан өтөт. Ошон үчүн алардын 1 граммдан 100 граммга чейин биздин азыркы учурда 6 түрү сатыкка чыгарылган. Буларды биз өлчөнгөн алтын куймалар деп айтабыз. Ал эми бул деген өлчөнгөн алтын куймалардан сырткары дагы азыркы учурда Улуттук банк тарабынан 2022-жылдан тартып чоң өлчөмдөгү стандарттуу афинаждалган алтын куймалары дагы сатууга чыгарылган. Алардын массасы болсо 10,9 килограммдан тартып 13,5 килограммга чейин салмакта жасалат. Ал эми алардын даярдоочу эмитент болуп, бул болсо Кыргыз алтын ачык акционердик коому болуп саналат десек болот. Ошол азыркы учурда ушул эки түрдүү ушул афинаждалган алтындар сатууда бар десек болот. Мисалы биздин көрүп жаткан жарандар ушу алтынга инвестиция кылабыз деп сатып алгысы келсе, негизи канча өлчөмдөн башталат, канча өлчөмдөн сатып алса болот да алтындарды? Ар бир кардардын өзүнүн бюджетине жараша, эгерде ал 10.000 сом бош аманаттары болсо, ал 1 граммдык өлчөнгөн алтын куйманы сатып алса болот. Эгерде анын колунда 1 миллион сом акча болсо, бош акчалар, анда ал болсо 970 миң сомго 100 граммдык өлчөнгөн алтын куймаларды сатып алса болот. Демек, калктын түрдүү бөлүгүнө дагы ушундай бир клиент ориентированный деп коет го орусча. Кыргызчада дагы ушу кардардын бардык түрлөрүнө жасалган өлчөмдөгү алтындар бар экен да. Ар бир кардар өзүнүн ушу каалаган ар бир ушул 1 грамм, 2 грамм, 5 грамм, 10 грамм, ошондой эле 31 грамм жана 100 грамм 6 түрдүү өлчөнгөн куймалардын баалары өзүнчө аныкталат. Анан ошол бааларга тиешелүү ылайыктуу өзүн сатып алса болот. Мындан сырткары дагы ошол чоң салмактуу афинаждалган алтын куймаларды дагы сатып атабыз. Алардын да баалары ошол Улуттук банктын расмий сайтында бар. Аларды дагы ошол азыркы учурда дагы сатып алуучулар кездешет десек болот. Жакшы. Күмүшай Темировна, ушу алтындын
сапатына токтолуп кетсеңиз да, канчанчы үлгүдөгү алтын сатылат, анан кайсы өлкөнүн алтыны же болбосо Улуттук банк жалаң гана Кыргызстанда чыккан алтынды сатабы? Биздин ушу Улуттук банктын сатуудагы чыгарылган алтындардын баары ушул Кыргызстандын алтындарынан жасалган жана сатууга чыгарылган азыркы учурда. Мисалы, ушул алардын сапаты абдан жогору. Ошолордун ошол химиялык таза алтындын сапаты 99,99% тең десек болот. Бул болсо ушул алтындын сапатын көрсөтөт. Жана ушул алтындар баары тең маркировкаланган. Алтынды дагы менин жанымда бар, көрсөтсөм болот. Жакшы болот. Мисалы, бул жерде бизде колумда 1 грамм өлчөнгөн алтын куйма. Ушул алтын өзүнчө кутучага салынып, бул кутучаны ушул таңгакча деп айтабыз. Ушул бойдон сатылат. Жана бул болсо анын ушул жерде сапаты дагы көрсөтүлгөн, ким тарабынан жасалып чыгарылган, салмагы, ошол бардык көрсөткүчтөрү көрсөтүлгөн жана ушул бойдон кардарларга сатылат. Булардын дагы толук маалыматтары биздин Улуттук банктын сайтында да алса болот. Бизде комментарий бар экен, Айбек Бирбаев дейт. Саламатсыздарбы, Кыргызстандын алтын запасы кандай дейт. Бул суроого биз бул боюнча жооп бере албайбызбы дейм, энчи? Сизде маалыматыңыз барбы? Тилекке каршы бул деген биздин ушу акча кредиттик саясатка карата маалымат болуп саналат. Муну биз ушул эгерде биздин ушул пресс службага кайрылсаңыздар жооп бере алабыз. Негизи эле интернеттен дагы карап көрсөңүз болот, урматтуу биздин көрүүчү. Тилекке каршы муну жооп бере албайт экенбиз. Кийинки суроо, негизи эле ушул алтын куймаларды сатуунун максаты эмнеде? Эмне үчүн муну Улуттук банк жасап жатат? Эң негизгиси бул ушул биздин республикабыздын аймагында ушул ички рыногунда ошол баалуу металлдар менен ошол рыногун түзүү, өнүктүрүү, ошондой эле ошо баалуу металлдар менен биздин ушул кардарлар көбүрөөк операцияларды, банк операцияларын жасашса деп, ушул өзүбүздүн Кыргызстаныбызда алтын чыккандан кийин ошол алтындарды биздин жарандар колуна кармап көрсүн. Анан ошол алтындар менен ар кандай ошол өзүлөрүнүн ушул бош аманаттарын ушул алтын түрүндө сакташса деп ойлогонбуз да. Ошондой максатты көздөгөнбүз. Ошондой эле жанакы чоң көлчөмдөгү дагы алтын куймаларды сатуунун негизги максаты бул дагы биздин республикабызда зергерчилик дагы ошол отрасль бар. Ошол жака дагы ошо чийки заттарды дагы ошо камсыздоо үчүн аларга дагы биз ушундай чоң өлчөмдөгү афинаждалган алтындарды дагы тартуулайбыз. Ошол эң негизги максат ушул биздин ушул баалуу металлдар рыногун өнүктүрүү болуп саналат. Негизи эле ушул алтынды инвестициялоо, мындай алтынды сактоо инвестиция болуп саналабы? Албетте саналат. Албетте саналат. Анткени бул жерде алтындын баасы дайыма өзгөрүлүп турат. Ошондуктан качан ошо алтындын дүйнөлүк рынокто ошол алтындын баасы жогорулаганда, ошондо алтындын да баасы жогорулайт. Ошол себептен эгерде кардарлар ошол өз убагында мындай алтындарды сатып алып,
мындай көп убактылуу мындай колдонбой ушул бойдон сактап турушса, андан кийин ушул дүйнөлүк рынокто ушу алтынга баасы качан жогорулаганда, буларды болсо кайра сатышса, анда ушул жерде кардарлар өзүнчө бир пайда көрүшөт. Ошол сыяктуу бул алтынды инвестиция катары дагы албетте колдонушат. Мгм. Биздин байкашыбызча караганда жылдан жылга алтынга болгон баа ылдыйлабайт да, көбүнчө жогорулап атат да. Негизи эле ошо алтындын баасы эмнеден улам көз каранды да анын түзүлгөнүчү калыптанат? Эми бул биздин алтындын баасы ар кандай факторлордон эме өзгөрүлүп турат. Дүйнөдөгү окуялар да себепкер болот. Ошол суроо талаптын негизинде аныкталат булардын баасы. Ошондуктан бул алтындын баасы кээде ылдыйлайт, кээде жогорулуу болуп калат. Бирок ошону менен болсо деле бул алтындын сапаты жогору болгондуктан бул ушул аманаттарды көбүнчө элдер ушул алтынды алып сактап турушат да, алтын түрүндө. Мгм. Айтсаңыз, сиз буга чейин айтып кеттиңиз да, негизи ушу улуттук банк алтынды сатуунун бирден бир максаты бул өлкөдө ушу алтынга болгон инвестицияны өнүктүрүү максатын көздөйт депчи. Негизи сиздерде бир статистика барбы, бөлүшө аласыздарбы? Барган сайын жылдан жылга ушу алтынды сактаган адамдардын статистикасы өсүп жатабы же азайып жатабы? Албетте статистикабыз бар. Бул жерде ушул алтын долбоорун улуттук банк баштагандан бери 10 жыл өттү туура. Ушул 10 жылдын ичинде биздин статистикабызга караганда биз улуттук банктын тарабынан 500 килограмм алтынды саттык десек болот. Ал эми кайрадан кардарлар ошол өлчөнгөн куймаларды дагы улуттук банкка тапшырышат да. Кайрадан биз ошондо ушул 300 килограмм алтынды кайра биз ошол сатып алдык да. Эгерде бул 500 килограммды биз мындай сом менен айтсак, ал 3 миллиард сомго биз ошол сатыптырбыз алтындарды. Ал эми кайра 1,5 миллиард сомго кайра биз аларды кайрадан сатып алдык кардарларданчы. Ошол негизи ушул алтынды сатып алуучулардын дайыма суроо талабы көп. Жылдан жылга чейин өсүп турат. Биз ушул улуттук банк тарабынан жыл сайын ушул өлчөнгөн алтын куймалардын запастарын дайыма толуктап турабыз. Жана бир гана Бишкектен эмес, башка областтык башкармалыктарында дагы кардарларга сатууга тартуулайбыз. Мгм. Демек, улуттук банк жалаң гана өлчөнгөн алтындарды сатпастан дагы кошумча сатып да алат экен, мисалы үчүн кардар бир нече жылдан кийин кайра келип улуттук банкка сатам десе сатып алат да, кандай шартта? Ушул өлчөнгөн алтын куймалардын эң негизги дагы өзгөчөлүгү деп айтсак болот. Бул кардарлар өлчөнгөн куймаларды сатып албастан, аларды ушул кайра бир эртеси деле же бир нече жылдан кийин деле ал ошол эле өлчөнгөн алтын куймаларды кайра улуттук банкка тапшырууга анын дагы ушул укугу бар да. Ал ошол өзүнүн качан гана алтынга баасы жогорулаганда, албетте ал улуттук банкка алып келсе, биз аны кайрадан сатып алабыз. Ошол күнгө кандай сатуу баасы же кайрадан сатып алуу баасы аныкталса, ошол баалар менен биз сатып алабыз. Ушул өзгөчөлүгү менен ал ошо инвестицияда катары айырмаланат десек болот да. Ал эми чоң өлчөмдөгү стандарттык куймаларды албетте биз сатып албайбыз кайрадан. Аларды жөн эле биз сатабыз. Түшүнүктүү. Демек, бирок сатып алганда дагы кандайдыр бир ал деген мисалы таңгактоодон алынбашы керек, өзүнүн бир шарттары болсо керек да, же? Ооба, албетте бул эң негизги шарты. Ушул таңгакчаны мен көрсөткөн бойдон эч качан бул таңгакты Тыйрылыш керек.
мындай аябай аяр мамиле кылып Мгм. сакташ керек дагы. Механикалык ар кандай бузууларга жол бербеш керек. Мгм. Жана бул болсо ушул ойдон сакташ керек, анткени кайра ушул кардар бул таңгакты алып келгенде улуттук банкка Мгм. 1 жылдан кийин же 1 айдан кийин ошол биз таңгакты текшеребиз. Ушул салмагын текшеребиз, баарын текшерип, эгерде бузуулар эч кандай чиймелер жок болсо, анда ал кардар ошол эле замат кайра акчасын алып кетет. Мгм. Ал эми эгерде бул таңгак болсо бузулган, чийилген же кичине мындай ар кандай механикалык жактан дагы буруштар болуп калса бул таңгакта, анда тилекке каршы бул таңгакты деталдуу экспертизага тапшырып, ошол кайрадан сатып алуу баасынын 7% биз кемирээк берип калышыбыз мүмкүн. Ошондой Мгм. бузулган таңгактардын баасы уже төмөнүрөөк болуп калат. Мгм. Анда ушу мындай логикалык түрдө дагы бир суроо туулат да, ушу алтынды кантип сактоо керек? Үй шартындабы же коммерциялык банктардабы кандай туура болот да? Э, Бул таңгакты, алтындарды эми ар бир жаран өзү чечет, кайсы жерде сактар. Үйдө Мгм. сактаса болот, акырын мындай сейфтерге салып, үйдө деле, же болбосо ар бир коммерциялык банктын өзүлөрү кызматтары бар, жанакы сейфтик ячейкаларга сактоо. Ошолорго дагы алып барып, дагы өткөрүп берип, ошол жерде да сактаса болот. Ар бир жаран ушул өзү чечет, кандай мындай Мгм. тобокелдиктер көп болуп атпайбы, мындай Мгм. арзан эмес бул алтындардын баалары. Анан Мгм. эгерде ал мындай бул алтындарды алып 3-6 ай же 1 жылга чейин сактайм десе, анда ушу коммерциялык банктарга деле алып барып сактаса деле болот. Мгм. Бирок ал кандайдыр бир төлөм керек ал жака, э? Ооба, ал биринчи ошо банктарга алардын ар бир өзүнүн расмий ошол тарифтери бар. Ошол банктардын мисалы 300 сомдон, 150 сомдон болот. Мгм. Ошолорду сураштырып, анан ошол жака алып барып дагы сактаса болот. Мгм. Жакшы. Анда менин суроом түгөндү кыргыз тилинде. Анда биз өзүбүздүн түз эфирибизди расмий тилде уланта берсек. Добрый день, это прямой эфир Национального банка. Сегодня вы узнаете, как приобретать золотые мирные слитки и как их правильно хранить. И нам это расскажет Кумушай Артыкова, главный экономист экспертного отдела Нацбанка. А, Здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Мгм. И еще раз я повторю тему нашего эфира «Золотые слитки Нацбанка. Как инвестиции в будущее». И мой первый вопрос. Какие виды золота продает Нацбанк? И что такое афинажные золотые слитки? И что такое мерные золотые слитки? Эм, Значит, Национальный банк с 2015 года реализует афинированные золотые мерные слитки, и они, значит, представляют собой мерные слитки весом от 1 грамма до 100 граммов. В настоящее время у нас представлены на продажу 6 разновидностей мерных слитков. Это 1 грамм, 2 грамма, 5 граммов, 10 граммов, 31 грамм или 1 тройская унция называется, и 100 граммов. То есть это мерные слитки, которые выпускаются Национальным банком, но они были изготовлены, конечно, из кыргызского золота, и они размещаются на предприятиях, там изготавливается там, кто выигрывает у нас, соответственно, конкурс по Мгм. изготовлению золотых мерных слитков. Вот. А эмитентом является Национальный банк. Мгм. Вот. А второй вид афинированных стандартных слитков из золота, это значит, тоже э, слитки, которые были изготовлены акционерным обществом «Кыргызалтын», и мы их продаем для населения.
Вот. И отличаются они тем, что они весят уже от 10,5 килограммов до 13,5 килограммов. Тоже, значит, изготовленные и маркированные слитки они являются. Вот. Мгм. А в каких объемах можно купить золотые слитки? В кассах Национального банка, значит, вот, которые мерные слитки от 1 до 100 граммов, они продаются без ограничения. Их может купить любой желающий в любом количестве. А вот стандартные слитки, афинированные слитки из золота, да, мы их называем, они продаются у нас ежедневно не более 5 штук. И все цены, они у нас размещаются ежедневно, устанавливаются с утра. И в 9 часов утра на главной странице Национального банка, вот на сайте Национального банка вы можете посмотреть и решить, какой вы хотите купить. Мгм. Расскажите о качестве золота, реализуемого Нацбанком. Какой пробы, какая страна производит, или Нацбанк продает золото только сделанное в Кыргызстане? Э, Значит, наши золотые слитки, они изготовлены, значит, афинированы и содержат не менее, значит, 99,95, 99,99% лигатурной массы слитка, вот, ну, содержанием химически чистого основного металла. И это очень высокая проба считается. И все, значит, сливки, они маркированные, и имеют, значит, на вот, лицевой стороне. э, Вот, потом они изготовлены в основном из кыргызского золота. Но первые заказы, которые мы когда в 2015 размещали, то тогда они были изготовлены компанией-изготовителем, из сырья из компании-изготовителя. Но в настоящее время сейчас уже на продажу выставлены в основном золото, кыргызское золото. Вот. И они, Мгм. можно сказать, что мерные слитки все, они изготовлены и в соответствии с нашими с требованиями национального стандарта. Вот. И еще раз хотела сказать, что содержание химического чистого золота вот в мерных слитках составляет 99,99% лигатурной массы слитка. Вот. Мгм. И изготовитель определяется на тендерной вот основе. Вот. Мгм. Эмитентом мерных слитков является Национальный банк. Вот. А стандартные слитки, они изготовлены акционерным обществом «Кыргызалтын», Мгм. а мы их реализуем. Вот. Мгм. Для населения, для клиентов тоже вот, начиная с 2022 года. М. А, Именно афинированные, да, золотые слитки с 2022 года. Да, Мгм. афинированные стандартные слитки, они это являются стандартные слитки, они являются большие стандартные слитки весом Мгм. от 10,5 до 13,5 килограммов. Мгм. Вот. Расскажите, вот с какой целью Нацбанк осуществляет продажу золотых слитков? Для чего это вообще делается? Основная цель выпуска, например, мерных слитков, это было создание, развитие внутреннего, значит, на внутреннем рынке развитие банковских драгоценных металлов. То есть, Мгм. чтобы наше население могли совершать операции с драгоценными металлами, вот, научились пользоваться вот данными на биржах, да, вот как устанавливается цена на бирже, сколько стоит золото, Мгм. сколько оно раньше стоило, сколько оно будет в будущем, прогнозировали. Вот, и вот главная цель это вот развивать банковский рынок драгоценных металлов в стране. Вот.
Ну а вот большие стандартные слитки мы уже начали их реализовывать с целью того, чтобы наши отечественные ювелиры тоже могли использовать золото в качестве сырья для изготовления ювелирных изделий. Мгм. Для поддержки производителей, да, ювелиров. Да, Понятно. ювелира. Мгм. Можно ли рассматривать приобретение золотых слитков как инвестицию? Да, можно рассматривать как инвестиции. Но ну вот, как мы уже знаем, что цены на золото всегда являются, ну, как бы волатильными, и именно вот получается, когда вот на мировом рынке цены на золото, когда растут, и они напрямую отражаются на стоимости золота, вот на купле-продаже золота, который мы продаем. И, например, можно сказать, что это вот такой наши вот мерные слитки, и это такой альтернативный инструмент для сбережений нашего вот населения. И Мгм. они обязательно могут использовать, резервировать свои свободные денежные средства, вот, либо вот покупать, инвестировать в виде вот покупать эти мерные слитки. То есть они должны будут тогда купить их, когда цена на них ниже, потом использовать их как-то вот в долгосрочном, наверное, периоде. И, значит, когда цена на золото вырастет, то тогда они могут эти золотые мерные слитки обратно сдать в Национальный банк. М. Таким образом, они получается, вот, используют их вот как дополнительный банковский продукт, получается. Мгм. Да, и, допустим, иногда бывает же, хранишь в виде денег, но из-за того, что из-за инфляции можно даже потерять, да, ну, намного меньше становится денег. А в случае золота, если он будет расти, можно хорошую Да, прибыль можно получить. застраховать, да, застраховать Да. свои сбережения вот от этих инфляционных влияний, Мгм. да. У нас есть вопрос от Г. Баямановой. Здравствуйте, а есть хранение золота у вас в банке? Именно в Национальном банке услуга хранения сейчас отменена. Ранее мы осуществляли такую вот услугу, и, к сожалению, это было в начале для поддержания этого золотого проекта. М, В настоящее время уже сейчас эта услуга отменена. Вы можете их хранить в ячейках коммерческих банков. В каждом коммерческом банке, у нас в Кыргызской республике их 21 коммерческих банков, они предоставляют услуги, ячейки, Хранение. сейфы, вот, да, и можно Мгм. там хранить. Мгм. Мгм. А цена от скольки до скольки вам известна цена хранения? Услуги хранения? Ну, услуги разные в зависимости от размеров ячейки. Ну, А, варьируются в основном от 150 сомов, 300 сомов, вот, и так далее. То есть это в месяц, да? это, да, да, А, мгм. месяц. Понятно. А в зависимости от чего устанавливаются цены на золото? Наши мерные слитки, значит, устанавливаются в основном, значит, исходя из вечернего фиксинга лондонской биржи эм, драгоценных металлов. Значит, мы берем вечерний фиксинг предыдущего дня, сколько стоит он в долларах, умножаем на официальный курс доллара США, установленный Национальным банком, вот именно вот на текущую дату. Далее мы включаем, например, если это мерные слитки, то так как мы их изготавливаем, то мы добавляем туда еще затраты Национального банка, которые мы понесли для изготовления этих слитков. Вот. И
есть еще комиссионная надбавка. Вот. А вот при продаже стандартных слитков, то там устанавливается только, значит, текущая цена фиксинга, вечернего фиксинга, которая была вот установлена на предыдущий день, то есть самые свежие цены на вот лондонской бирже металлов, и умножаем их на курс доллара, установленный Национальным банком. Таким образом формируется цена для стандартного слитка. И, естественно, все значит, цены, они ежедневно обновляются, и все они выставляются на сайте Национального банка в 9 часов утра. Вот. И на каждый мерный слиток устанавливается отдельная цена. Мгм. Понятно. Вот вы ранее сказали, что да, золото, хранение золотых слитков можно рассматривать в качестве инвестиции. Есть ли у вас статистика, становится ли больше, да, граждан, которые инвестируют в золото, или их число сокращается? Э, Конечно, статистика со стороны Национального банка ведется, количество спроса с каждым годом растет, и Национальный банк обеспечивает все эти потребности значит, по продаже золотых мерных слитков. И, например, за 10 лет мы можем сказать, что мы продали около, значит, 500 килограммов золота на сумму 3 миллиарда сомов. И обратно выкупили у населения около 300 килограммов на сумму 1,5 миллиарда сомов. Таким образом, спрос когда особенно цены на металл, на золото, когда растут, то тогда вот всегда чувствуется вот этот ажиотаж на спрос на золото, и уже граждане, клиенты Национального банка уже начинают покупать золото, когда оно уже было по низкой цене, и обратно сдают Национальный банк уже по высокой цене. Вот. Таким образом, они вот уже начинают как-то вот следить за мировыми ценами и резервировать свои вот свободные денежные средства и вот инвестировать в золото. Мгм. Вот. А по поводу можно ли продавать золото, золотые слитки Национальному банку, или он занимается только продажей золота населению? Ну вот значит, мы продаем мерные слитки, которые выпускает Национальный банк, и Мгм. обратно мы эти же мерные слитки их принимаем. И Мгм. это является вот самым главным отличием, особенностью этого вот золотого проекта Национального банка, что мы их обратно их принимаем. И кроме этого, Национальный банк также может купить и другие слитки, выпущенные другими эмитентами, но, к сожалению, тогда уже там будет другая цена. И если на обратный выкуп мерного слитка, который мы продали, вот, например, вот наш слиток, и Мгм. обратный выкуп мы устанавливаем также на сайте, то уже вот тот другой слиток, который принесут Национальный банк, чтобы мы их купили, то тогда уже мы будем рассматривать это золото как немонетарное золото. И там Мгм. уже другая процедура покупки. И эта процедура также, ну, такое право нам дано согласно вот закону о драгоценных металлах и Мгм. драгоценных камней, согласно статьи 6. Мгм. Получается, там цена другая, да, будет обратного Да, выкупа? там будут использованы, да, предстоящие вычеты за изготовление и доставку этого золота. Да. Мгм. Ага. Понятно. И у меня к вам последний вопрос. Как вообще правильно хранить золотые слитки? И вообще, где лучше хранить? Дома или в коммерческих банках, ячейках? Вот наш мерный слиток представлен вот в таком виде, мы их продаем. Мгм. То есть
у меня на руках 1-граммовый мерный слиток, который упакован в специальной упаковке, и мы его называем уже, он сертифицирован. И здесь у нас имеются тоже свои защиты, и такой слиток, уже мерный слиток, который, если вы купили, то лучше его бережно хранить, чтобы он там не помнялся, чтобы там не было никаких механических повреждений, потому что при обратном выкупе, если будет этот сертификат без повреждений, то клиент сразу же получит обратно свои деньги. А если будет сертификат поврежден, если какие-то там царапины или вот упаковочка там уже сломалась, или были какие-то там другие, значит, какие-то повреждения, то тогда уже этот слиток с сертификатом, он уже будет принят на детальную экспертизу, и только потом мы сможем только выдать клиенту деньги. Причем за экспертизу будет взиматься оплата в размере 7% от стоимости золота. Мгм. Ну, А, а где хранить, конечно, каждый мгм. клиент сам решает, где хранить, и с какой целью, во-первых, он их купил. Мгм. Если, конечно, он купил их для долгосрочного использования, долгосрочных целях, то тогда лучше хранить, наверное, в коммерческом банке. А если он покупает их для других целей, то он может их хранить в банке. Но, конечно, здесь уже он несет сам свои риски при хранении. Мгм. Спасибо вам большое, Кумиша Темировна, за то, что поделились очень полезной информацией для развития инвестиций, да, в Кыргызстане. Ну а я напоминаю нашим зрителям, что с нами была Кумиша Артыкова, главный экономист экспертного отдела Нацбанка. Также мы хотим отметить, что цены на золотые мерные слитки вы можете подробную информацию получить на нашем сайте www.nbkr.kg. Заходите нам и читайте, узнавайте именно достоверную информацию о Нацбанке. Ну, а мы с вами прощаемся. До новых встреч. До свидания. До свидания.